Вот. Бүгүн баягы күнү дагы видео чыгардым эле, бүгүн дагы мына чыгарышка туура келип атат. Мынакей, бүгүн кайра дагы эле ошол эле система. Мына биякта дагы отурушат, бир эле врач иштеп атат. Мына биякта дагы бир врач отуруш керек. Мынакей, могул жерде очередь те турган адамдар толтура. Канчадан бери турасыздар, эжеке? Канчадан бери тур? 4 саат. 4 саат болду. Почему наш министр здравоохранения не реагирует? Мынакей, биякта дагы ошончо киши отурат, мынакей. Көрдүңөр, монча киши. Бул баягы күндө ушундай видео чыгардык элек. Азыр да мына ушундай видео чыгарышка туура келип атат. Канчадан бери отурасыздар, эжекелер? С 4 часов мы сидим, с 4. Мына 4 сааттан бери отурушат. Нет, в 4 часа мы приехали. Саат 4тө келдиңизби? Ошол бойдон ушул жерде отурасыз. Вот ребенок 2 дня уже температура лежит. Мына, вот, көрдүңөр, мына карасаңар балдардын кебетелерин. Балдардын баары тең уже эметип атышат, мынакей, карагылачы. Кээ бирөө ыйлап атышат. Ыйлап атышат. Мынакей, биякта балдар уже соолуп, монтип уктап атышат монтип. Бул монтип атышат, мынакей. Ыйлап келип 4 сааттан бери ушул жерде, 5 сааттан бери отургандар бар. Менин давлением түшүп атат. 86, 60 болуп атам да. Бир очередь те туруп турду, шоколад жеп очередь те. Бир киши на всю республиканскую больницу. Один врач смотрит. Нет? Мынакей, бул жерде кайра ошончо эле киши, мынакей. Бул жерде дагы ошончо киши. Мен 6 күндөн бери келип атам, ничего. Мынакей, 6 күндөн бери. Эже, Мен барганда эмес. Эже, мен очередь те турам баягыдан бери. Меники 40 градус болот. Карасын. Эже, меники очередь те турам. Врач бар бул жакта, э? 3 саат болду, мен 3 сааттан бери турам очередь те. Очередь менен киргиле, чоң 5 саат болду. Очередь менен кирсем. Мынакей. Биякта бир врач, тиякта бир врач. Бүттү. Андан башка эч ким жок. Иштеген эч ким жок. Эч ким, иштеген эч ким жок. Бишкек боюнча бир инфекционный бир больницабыз бар. Ошо инфекционный больницабызда мына ушундай беспредел, мынакей. Кайра баягынкыдай эле, кайра эле баягынкыдай беспредел болуп атат. Бул деген министрге обращение. Мына мен министр, урматтуу министр, сиз бизди, министр здравоохранения, сиз бизди угуп коюңуздар. Могу элдин үнү, могул жерде балдар ыйлап аткан, балдардын үнү, мынакей. Могул жерде канча деген киши отурат 5 сааттан бери, 6 сааттан бери. Бул кишилердин үйүндө дагы балдары бар, эмчектеги балдары бар могул жердегилердин. Анан бул өтө туура эмес. Баягы күнү да эки эле врач иштеп аткан, азыр да эки эле врач иштеп атат. Бул качан бул токтойт?